Демонтаж болған емес, берді просто біздің мұндай ұшы модернизациясын, модернизация проектінде іште отауыз деп бізге 2 август оңды пірішкен болды. Мұндай демонтаж, монтаж аяқта болған емес. Өзің өрділі айтып кеттіңірімді тек задание алдында тұрады. 2-7 пунктында ұшы химсек жасылып тұрады. Мысалы керек деп. Анан эми баарыңарды эле билесиңер, бул проект өзү проект жок башталган. Анан ошо башында тек заданияда болгон нерселер баары салынат деп убада беришкен. Анан ошо анча-мынча проект жок болгон үчүн биз билген жокпуз, салынабы салынбайбы. Анткени проект болсо эрден көрмөкпүз да, барбы химсек жокпу деп. Анан ошо 16-жылы уже биз түшүнүп калдык. Что салынбайт экенинчи. Анткени башка агрегаттардын уже жарымысына чейин келип калды. Бул дагы баштала элек да. Анан ошондон баштап Бишкек шаарынын жергиликтүү специалисттери суроо көтөрө баштады. Бир нече кат аба электрический станцияга жазылды. Ошол каттардын негизинде совещаниялар өтөт. Совещаниялардын ушул чечимдери бар. Химсек салыныш керек. Даже бир совещанияда чечим бар, что химсек жок, жаңы блоктор ишке киргизбеш керек дегенчи, иштетпеш керек деген. Бирок ага карабай ошо бул модернизация эксплуатацияда алынды. Азыркы убакта иштеп да жатат. Анан ошо себебинен январь айында ошо аварияга туш келдик да.